One kiss is all it takes. Falling in love. Баарыңыздарга көңүлдүү күн каалайбыз, ардактуу мекендештер. Бүгүн KG Недвижимость агенттиги аркылуу Назира эжебиз турак жайлуу болуп отурат. Сделкабыз болсо Москва шаарында болуп өттү. Чындыгында мен дагы аябай кубанып турам, Назира эже, анткени жумушубуз дагы башынан аягына чейин чогуу болдук, турак жай тандап, баардыгын чогуу өткөрдүк. Анан бүгүнкү күндө жумушубузду аягына чыгарып, ушинтип кубанып да турган чагыбыз. Назира эже дагы өзүнүн оюн бөлүшө кетсин. Албетте, оюмду бөлүшөм. Урматтуу жердештер, мына Айнара деген кызыбыз, Байсалбек, Самара, биринчи очередте жетекчиси Самара Нарматова өзүнүн ишине өтө тың. Өзүбүз каалагандай үйдү мына документтештирип, бүгүн өз колума документин алдым. Рахмат силерге, Айнара, ишиңерге ийгилик, мындан дагы көп көп ийгиликтерди багындыра бергиле. Москвадан эмес, Европадан дагы биздин кыргыз мекендештерибизди үйлүү кылгыла. Баарыңарга чың ден соолук каалайм. Рахмат дагы бир жолу. Толкунданып турам өтө, рахмат. Сизге дагы чоң рахмат, биз менен ушул убакытка чейин чогуу иштешип, бизге кайрылгандыгыңыз үчүн, бизди тандагандыгыңыз үчүн рахмат айтабыз. Урматтуу мекендештер, сиздерге дагы бир жолу кайталап айтамын: KG Недвижимость агенттиги бул кооператив эмес. Москвада, Россияда ипотеканын мыйзамдарынын чегинде иш алып барып, сиздерге ипотекага турак жай алып берет. Баардыгыңыздарды өзүбүздүн кеңсебизде күтөбүз. Feel your eyes do the exploring. Passion in the message when you smile. Take my time.